Амансыңбы, айланайын кичинем, алаксытып койбодумбу ишиңен? Эмне берип жиберейин дегенде, мээримиңиз керек дедим ичимен. Ош областынын Кара Суу районунун Ак Артуу айылында жашап жаткан ардактуу, сүйүктүү апабыз Назира Сулайманованы 26-июль 61 жашы менен куттуктайбыз. Алтын апам, 61ге келдиңиз. Атам менен 40 жыл өмүр сүрдүңүз. Бул турмуштун оорун, жеңилин тең көрүп, атам экөөңүздөр уул кыздарды көрдүңүз. Апаке, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, ар дайым ден соолукта болуңуз деп Москва шаарынан уулдарыңыз, кыздарыңыз, күйөө балдарыңыз, келиндериңиз жана неберелериңиз куттукташат. Ош областына караштуу Кара Суу районунун Ак Артуу айылындагы азыркы учурда жашап жаткан ата энеме биринчиден ысык салам Москва шаарынан, балдарынан, кыздарынан, неберелеринен, күйөө балдарынын атынан. Сиздердин жакында удалаш келген туулган күнүңүздөр менен куттуктайын деп, ушул Учкунбек укамдын жаңы студиясынан куттуктоогону атайын келдик. Ушунун студиянын эме шылтоосу менен сиздердин туулган күнүңүздөр менен куттуктайбыз. Ата энем баардык сиздердин балам бала болгондо билесиң дегендей, балабыз бала болгондо гана биз ушу ата эненин кандай кыйынчылыкта биз чоңойтконун, ата эне кандай болуп бизди багып өстүргөнүн, мына ушундай ата эненин кадырын билип отурабыз. Ошондуктан сизге ар дайым таазим этет элек. Канчалык биз жакшылык кылбайлы, канчалык биз өмүр бою кызмат кылбайлы, сыйлабайлы, урматтабайлы, бул биздин милдетибиз. Жана эч кандай сүтүңүздү актаганга биз неме аракет кылабыз. Алла Таалам бизге да насип кылып, ушул бир туугандарым менен, ата энеми, бала чака менен уже ажы сапарына, умра сапарына бизди чогуу караганга Аллах Таалам насип эткен болсун. Азыркы айттырбай келген оор сыркоолордон Алла Таалам дайым сиздерди эл арасында аман кылып, алыс болуңуздар. Сиздердин бизге мен жакшымын, ден соолугум жакшы деп айтып турган гана сөздөрүңүздөр биз үчүн бактылуу. Азыркы биздин дагы башка эмне дейт элем, азыр сүрдөп турам. Ушу пешенебизге ошо ата энем бар болсун, өмүрлөрү узун болсун, эч качан оорушпасын, эл арасында аман болуп, ушу небере, чебере, кибелерин жытын жыттап, ар дайым балкып, сүйүнүп жүрө бериңиздер. Жакшылыктарды гана көрүшөлү. Ошон үчүн ушу эжемдин ырларынан сиздерге белек болсун. Мен да жакшы каалоолорго кошулам. Ата энелер аман болсун. Анда сиздер үчүн «Сагындым апакемдин назик үнүн» аттуу ырым ыр белек болсун. Жагымдуу жыт, жылуу демиң эстедим, кучагыма кыскым келип, эх, менин апакем, жумшак назик колдоруң таң эртеңден сылачу эле ак бетим. Саамайымдан сылагылап ойготконуң, шыбырап эркелетип жан козгодуң. Каймак майың дайыма белем болуп, ачпасын курсагың деп мен ойлодуң. Көзүмдү ачкым келбей эстеп жаттым, балалыкка көз ирмемде кайра кайттым.